Бисмилла. Ассалому алейкум, урматтуу биздин көрүүчүлөр, биздин катталуучулар. Туугандар, Ошто кеңеште камбарда бир эки бээ чыгат экен. Эки бээ сындуу документтери бар, туугандар. Кандай бээ экен, азыр сурайлы Камбардан. Камбар, ассалому алейкум. Кандай, укам, жакшысыңбы, Камбар? Ден соолуктар? Жакшы, Камбар. Камбар, бүгүн бээлериң чыгат экен, а? Бүгүн эки оказия жакшы бээлер бар эле, энчи мал. Экөө тең жаңы ачма байталдар. Экөө тең жаңы ачма. Экөө тең жаңы ачма, бооз экөө теңчи. Жаш бээлер экен да. Жаш бээлер, экөө тең быйыл туйт да, кудай кааласа. Бунун документтери бар дешти да. Дончак бээ ушул. Мына дончак. Мунун тавросу дагы бар. Документтери менен экөө тең, кудай кааласа, быйыл туйт жакындачы. Булар Бооз анык. Анык бооздар. Анык бооздар. Бул качандан бери ушул жерде, кеңеште? Кышта келген, ака, бизгечи. Кышта келген. Кышта келген, кышта келген. Талаада эле жүрдү, жем деле жей элек, башка деле кыла элек. Азыр туттук. Азыр тутуп кармадыңар. Бирок колго жоош. Эми жакшы кылып жемдеп караса, жакшы бээлер. Жакшы бээлер, а? Талаада эле жүргөн бээлер. Сынакы бээлерби? Сынакы бээлер. Мына, достор, азыр сынакы бээлердин жанынан көрсөтөлү. 10-19 дейт. Ошондо жаңы ачма. Документтери бар. Документтери бар, а? Бар. Караңыздар. Бою канча чыгат ушу дончактын? Бою ушул 55тен бийик, ака. 55тен бийик. Бир арка алдын көрсөтүп койбойлубу, а? Жакшы нерсе өзүчө, түшүнгөн адамга өтө. Түшүнгөн адамга бээ жакшы. Түшүнгөн адамга бээ жакшы, тени таза да, тону. Тону таза. Караңыздар, өзү дагы жаш экен. Бээнин баштарын көрсөтөм. Дегендерге, ака. Күйбөйт, а? Күйбөйт, вообще күйбөйт. Кудай кааласачы. Жегендери жакшыбы? Жеп ичиши баары жагы законный, алып жемдеп жайлоого бербей, үйдө караса дагы, кудай кааласа, эми жаш да, ака. Булар эми ачылат да. Кандай аттан токтогон бул? Ушу өзүбүздүн эле эмнеде аттардан токтогон, ака. Жакшы атпы? Жакшы ат. Жакшы ат. Жакшы ат. Эми канчага баалап коет ушуну? 200 миңге баалап коет, ака. 200 миңге баалап атат. 200 миңге. Түшүнгөнгө өзү негизи арзан. Дончак өзү дагы. Дончак таза. Просто бул азыр талаада жүрүп жүдөп калды да. Жүдөө мезгили азыр. Жүдөө мезгили. Эчтеке деле кылган жокпуз. Эми өзүбүзгө өткөндө биз жасайт элек. Азыр эчтеке боло элек, туруш боюнча чыгартабыз. Кыскасы, дыйкандын бээси экен да. Дыйкандын бээси. Болду. Канча дедің баасын? 200 миң. 200 000 сом. Кеми бар. Кеми бар, сүйлөшөбүз. Мына, достор, бээ издегендер, дончак бээ издегендер, ушул экранга мен документин койгонго аракет кылам. Документи бар экен. Анык анан, ака. Анык бооз. Анык бооз. Кайсы айга барып туйт примерно? 1-2 айдын арак берагында туса керек. 1-2 айдын арак берак, а? Бирок иштери чадайып неме экен? Эми жумаган сумаганда баандай ойлонгондор үчүн, ака, гарантия болду. Гарантия болсун. Желин салып коюптур, а? Салды, а. Желин салып коюптур, болду. Булар жаңы ачмалар да, ака. Быйыл биринчилерин туйт, кудай кааласа. Болду. Кийинкисин көрсөтүп коелу, а? Мына, достор, кийинки сээрди турган ушул тору кашка, төрт туяк ак экен, достор. Пешенесинде кашкасы бар. Бунун чырымы жаштай бул деле, а? Эми бул арка караганда бир аз жашыраак, ака. Жашыраак. Жашыраак. Бул дагы эми бооз анык. Бул кечирээк качкан, бирок бооз бул дагычы. Анык. Анык бооз. Анык, Бул анык. дагы жаңысын туйт, биринчисин. Эми бул деле талаада жүргөн, тени башы таза байтал. Байтал. Бул породасы кандай? Буда деле документ барбы, жокпу? Бул, ака, буну мен өзүм Бишкектен алып бергенмин. А, өзүң алып бергенсиң. Өзүбүз алып Былтыр? бергенбиз. Былтыр. Бишкектен барып тандап, ушу Россиядан келген деген эмелердин ичинен тандап алганбыз. Бирок документи жок, а? Жок, документ. Беркиники анык бар. Беркиники анык бар. Беркиники бар. Мына, достор. Бул сыны деле жакшы, беш кашка. Бастырчы, укам. Экөөнү тең ким жакшы ниетте алып, Кайсысынын жакшы бей кылам десе, кудай. бою бийик? Мына сал бою тикерак. Ушу тикерак экен, а, Наркы сейирди. просто кичине иштери, куулары чоң, ошого сал тикерак көрүнөт да. Бери, бастыр, бери. Мына, туугандар, көрүңүздөр. Камбардын акесинин бээлери. Ден соолугу, туяктары таза, а? Таза. Колу, жеп ичиштери бар жогу законный. Эми, Камар, бунун баасы канчага баалайбыз? Бооз бээлердин экинчиси. 180 миңге болот, ака. 180 000 сом. 180 000 сом. Болду. Сүйлөшөбүз дагы. Дагы сүйлөшүү жолдору бар, а? Ооба. Жемдеш керек экен да, Камбар, буларны. Жемдеш керек, буларды жемдеп. Жемге Көккө болуш керек экен. Мына, туугандар, жакшы караса, бээлер жакшы экен. Каап үйрөтүп алса, эми жакшы. Эми жооштугу жоош эле азыр. Желин карматпаса керек азыр, а? Жок, карматпайт. Эми жооштугу жоош эле, бул деле азыр тукум да, ака. Желинин көрсөтөйүн. Ошондо бул кеч боозбу? Кечирээк болобуз, а. Мына, туугандар, 180 000 сом, беркиниси 200 000 сом. Эки бээни чыгарды. Акең соодасына берек болсун, Камбар. Ака, рахмат. Тынч болуп кал.